Finalga чейин келиш. Finalga чейин келиш. Аябай эле оор оюндар болду. Каразын менен, Достук менен. Азыр дагы Казакстандын деген Астана командасына ойнодук финалда. Жакшы оюн болду. Күчтүү оюн болду. Кудайдын буйругу экен. Кудай насып болду. Жакшы. Адем шарт, жакшы оюн болду. Мен көп рахмет. Аттар менен фаул Albatta kemchiliklar bo'lishi mumkin. Biroq o'ta emas. Endi bunday ishlar federatsiya tomonidan xalas legallikka qonunlardan çok rahatsız bilinishi kerak. Başında tenglashgan biz birinchidan jekega bosib jasaganmiz. Ikkinchidan biz ildamroq harakat qildik. Sevdiğin ko'pgori bu şandag'aylikdan, iyikemlilikdan, chiranqaylikdan, tezlikdan o'yini. Shuning uchun biz o'shunga tayyorlandik. Kırgızistan'ın Roma komandası var. Yaxshi. Ошол келген командалар мамлекеттерге барып койдук. Ата салтын арып Biz Kazandık'a birisi şoptuk da komandanın. 20 gündeki dayınaldık, Allah'a şükür rezultatını verdi. Finalga denk geldik. Ben ынтымақ чемпионда. Қанша жылдан бері қатысып. Мужак көрөш. Дашни көрөнчү. Антонашова сен мужак менен тойлойду. Ойду. Температура көтөрүлүш. Комаржайыл алып 15 күн жерде Сыкулдун жагасында айга алды. Күтүп алып атыр Комаржайыл жакшы. Көп рахмет. Чоң рахмет. Жакшы. Астана командасына турнирге ийгилик бар жакшы. Эки шорба Аллага шүкүр. Казакстандан келген Астана командасынын аттары эми жерлакка чыгып жүрүп, Казанга топлой аттарчы көбүнчөчү. Адинен да биздики көбүрөөк алып ошондон да көп эме болдук деп биз.